Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, достор. Мына бүгүн Калдар ака, Калдар акабыз бул көптөн бери чыкпай калды. Жерге талдан чыгарылыш болот. Калдар ака, бул кандайсыз? Жакшы, жакшы. Көрүнбөй калдыңыз, тынчсызбы? Аллага шүгүр, өзүң тынчсыңбы? Тынч. Бүгүн ушул жака келип калдык эле. Негизи Калдар ака чакырбады, азыр ушул жерден көрүшүп калдык. Ооба, сен келди деп мына жакшы ат бар эле. Аты, акчасы хам жөндө. Жеңил аттын акчасы, э? Жеңил ат. Ар кандай адамга түшөт. Түшөт. Жаш балдар чаап өз ойногондо сонун. Маалыматы кандай болот анда? Маалыматы базар сазардык эмес. Базарга барбады деле, базардан албадык деле. Эми мен өзү кичине иш кылам. Ат алып сатыпчы. Анан бул бир досумдуку. Калмак. Калмакырчын тоонун аты тең. Тоонун аты. Анан ушул айыбы ушу арык. Арык. Быйыл, ооба, 200 мал алып алып. Анан кечке азыр деле 8-9 малы жок экен бечара. Ушуну издеп бага албай калыптыр. Жаныбар. Анан ошо алдым ошондон, досум пул керек болуп калды дегенден ошондон алдым. Улагы сонун, баягы эчки улак. Өз Шаап ойноп, ооба, өзү эме. Жаш балдар, короче, колдон кылат да. Жашы 5 асый. 5 асый. Ооба. 5 асый болгондо бул 8 жаш болуп 8 жаш калабы? болот, э. Мына. Такшалган ат экен да. Такшалган ат ушу. Кайтпас. Айыбы арык, ооба. 2 күн, 3 күн болду үйгө алып келгениме. Кыйла курсак башы чыгып калды. Вообще баягындай болуп калган экен да. Ноюп калган экен да, кыйнап. Мал издей берип. Жаныбар. Мына эми жакшыны жакшы деш керек, мына көргөн адамдар деле өздөрү калыс, калыстыгын жазып кетет. Бул өзү негизи ишти кылып атасызбы, ака, жок болуп кеттиңиз? Жантөрө, ушу базардыкы базарга эле кетип атат чынындачы. Баягындай түзүгүрөөк ат чыгарбасаң, азыр үйгө келет, мыян карайт, буян карайт, анан ишеничтүү ат чыгарыш керек баары бирчи. Ооба, сатылгандан кийин начар болсо кайтып келет Кайтып тең бул келет, интернеттик, ооба. э? Ошондой. Анан азыр эми базардык базарга эле кетип атат. Ишиңизге ийгилик болсун, берекеси менен болсун, эң главный. Мына, достор, мына атты караңыздарчы, 5 асый болгон айып эле, эти жука экен. Эми эти жукалыгы бул бир аз жем, бир аз убакыт, достор. Бир ай, 1 ай карап алса. Бул ден соолугу кандай экен? Ден соолугу, жеп ичиши, куту колуна ошун жок. Келип минип көрүп ала беришет. Эй, иним, кой берчи онондойрака, реза жүгүрөм деп атат да ушучу. Ай, мынакей кетти, машалла. Бул оңор ат болгудай эмес бул, багып койсоң. Бир ай. Бул колго дагы жакшы окшойт, э? Жаман жоош кетет. Минип такшалган ат. Азыр арыгыраак, ал кыйын эле жоош. Буроолорун көрсөтчү ордунан. Бур, бур дейт бияка. Буроолорун, укам, ордунан олуктурбастан. Андай кылбай, мында мында. Токтот. Тегерет бур дейт. Токтотуп эле ордунан айлантырчы. Ошондо айланды. Эми эмне? Мына эми талаш жок негизинде, болду, болду, ушундай тур. Тарбияны канчалык көп минсең, ошончолук ат такшалат, тарбиясын алат. Мына малчынын аты экен, достор. Малга миниле берип, но жалда эч нерсе жок. Кыйын арык, чынында арык. Буту, колу, бул травмалары деле көрүнбөйт го бунун, ака. Буттары таза. Аркы бутуна кичине бир травмасы бар. Мына жак. Кайсы? А, болду, болду, болду. Мына бул жактан көрүнөт экен, мына ушул жакта тебеленген жери бар экен, бирок эшик жери жок, достор. Жок, эч. Жакшы, Алдар ака, бул эми баасын өтө жөндү коем дедиңиз да, баасын канча коебуз бу? Баасы, Жантөрө, 120 миң. Бүтө турган жери эле. Түшүп бересиз да. Кичине аз, дагы кичине кам Ана. берем. Мына, достор. Мындай ат таппайт. Таппайт, а? Базарда да жок мындай. Ана, мына, достор, аттын бою 1,50. 1,50. Мына ушу бир жаш балага алып берсеңер, мындайча айтканда, ошол Палбан. баланы палбан кыла турган ат экен. Ушу үстүндө Аттын көрүнүшү айтып турат, бирок кандай экен. Өтө шыйрак. Саудаңызга береке болсун, ака. Мен анан кийин баягы тарткандан кийин адамдарды сүйлөтүп атам кичине, элге, журтка мына. Эми ишкерсиңер да силерчи. Ооба. Силердей болуш өтө кыйын да. Каякта? Элге, журтка бир каалоо тилек айтып кетиң эми. Ушу эмне дейбиз, элибиз, журтубуз тынч болсун. Амин. Ушул токчулук болсун, тынччылык болсун. Ар дайым ушу жакшы күндөрдө эле жолугуп жүрө берели. Айтканыңыз келсин. Тойлордо, а? Тойлордо жолугуп. Мына элдин амандыгы, журттун тынчтыгы, эми мындан өткөн бакыт жок да. Бул аз өмүрдө сыйлашып, Сыйлашып, урматташып, а? Бул жагы Калдар акабыз болот. Тааныгандар, жерге талдыктар, газын басып бергиле, бирден лайк баскыла. Бул атко баары бир кете турган. Эми ушул видеону көпчүлүк көрсүнчү, силерден суранып кетем. Силердин лайкыңар менен. Мына ат дагы өтө жеңил бада чыкты. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.